Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 18 сентябрь 2023 жыл. Мен сиздерге Объезднойдун жээгиндеги чоң жерлерден 60 соток жер сатылып атыр, ошол жөнүндө маалымат берейин деген. Биринчи болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер, туугандар, Объездной жана Нижний Алардан түшүп келген могу Киргизская көчөнүн кесилишинде турам. Ушул жерден сиздер түндүктү карай басасыздар. Бул жагы дагы жол болуп кеткен. Катардагы экинчи жер бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу жер болуп калат, туугандар. Мынакей, бир 40 метрдей эле аралык. Биринчи, экинчи, анан үчүнчү, туугандар. Үчүнчү жер бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу жер болуп калат. Так, ориентирди дагы эмнеге алсаңыздар болот? Бул жакта, мынакей, «Жибек жолу» деген чайкана, бул жагында мондай жашыл заправка, Бишкек Петролеум заправкасы. Так, мына ошондой. Анан бул жерден деле шаардын бурч бурчуна жүргөн маршруткалар бар, туугандар. Кошуналар, негизинен бул жерде мына жыгач саткан местолор, жыгач саткан базарлар. Так, эми барып калган маалыматты жерге жетип бир чекеден берейин. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу жерге да жетип келип калдым, туугандар. Мынакей, Объезднойдон бир 40 метрдей эле ылдыйда жайгашкан. Жана келүү жолун сиздерге түшүндүрдүм. Эми бул жактан жер жөнүндө маалыматты берип баштайын. Так, көчө тарабы 20 метр, ал узуну болсо 350 метр, 60 соток болгон айдоо жери. Мына бул түштүк чек арасы, бул контейнердин бурчунан, түндүк чек арасы бул кошунанын заборуна чейин болуп калат. Анан бул жерге, мынакей, кошуналар сыяктуу мондай склад, бир кандайдыр өндүрүш завод, туугандар, ушундай бир иш кылсаңыздар болот экен. Негизи мына электр энергиясы бар. Бул жакта кошуналар деле мына жаңы эле бул жака бир өндүрүш ачып аткан учур экен. Ал жагында контейнер складтар, бул жагында тактай саткан местолор, туугандар. Бул жакта дагы толтура, туугандар, ушундай ишкерлер бар экен. Дагы бир жолу эскерте кетейин: Объезднойдун, мынакей, ылдый тарабы, тактай саткан жеринин ылдый тарабы, могу Нижний Алардан түшкөн Кыргызская көчөсү менен кесилишкен жеринде, туугандар. Мынакей, тегиз, түз ушундай жер. Кызыккандар болсо, ээсинин номерин азыр экранга жана описанияга калтырам. Звонок кылып дагы толугураак маалымат билсеңиздер болот. Дагы эмне маалымат? Документи, туугандар, жашыл китеп, документи жашыл китеп экен. Негизинен могу тургандардын баарынын эле документтери жашыл китеп, даже могу тактай саткан жерлердики дагы жашыл китеп менен эле иштешет, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Жана айткандай, мынакей, кошуналар сыяктуу бир өндүрүш чыгарып, ишкердик кылсаңыздар болот. Баасы 110 000 доллар, дагы сүйлөшүү болот, туугандар. Ээсинин номерин мен экранга «ээси тел» деп калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. И анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага бул айдоо жер ээсине чоң жардам берген болосуздар, туугандар. Жана айткандай, Объезднойдон кийинки үчүнчү айдоо жери. Жакын аралыкта Объездной чоңойсо, балким, экинчи айдоо жери деле болуп калышы мүмкүн. Себеп дегенде, Объездной чоң эле болуп чоңоет экен дагы, туугандар. Мына ушундай. Так, анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин, туугандар, саламатта калыңыздар. Ээсинин номери экранда жана описанияда.